Салам, урматтуу биздин подписчиктер, бизди көрүп жаткан достор! Силерге мен бүгүн телефон жөнүндө бир жакшы видеоролик жасадым эле, ошону тартуулап коеюн. Эгерде силер телефонуңарды жоготкон болсоңор, кайра ошону табууга жардам бере турган эрежелер. Силердин телефонуңарды прослушка коюлган болсо, аны кайсыл номерге коюлган же болбосо кандай номерлерге подключен болгон, передреси кандай, бирөө силердин сөзүңөрдү угуп атабы прослушка коюп же кандай номерге подключен болгон, кайсыл номер угат, ошону силерге көрсөтүп кетейин деп чечтим. Телефондогу предрессия болгон номер, кайсыл номерге предрессия болгон силердин номериңер, текшерсеңер болот. Звездочка, решетка, 21, решетка кыласыңар, вызов. Мен Мегаком колдоном, Мегаком текшерейин деп чечтим. Эгерде предрессия болгон болсо, ушул жерде айтат: мына, «Предрессия, вызов голосов, связь не предрессована» деп жазылып турат. Эгерде болгон болсо, ушул жерде жазылып чыгат эле. Дагы бир эрежесин айтып кетейин. Эгерде кайсыл номерге предрессия болгон болсо, азыр мына ушул жерде көрсөтөт. Бул үчүн биз теребиз звездочка, решетка, 62, решетка, вызов кылабыз. Эгерде кайсыл номерге подключен болгон болсо, ушул жерде көрсөтөт, азыр номерди чыгарып коет. Мынакей, вызов кылдык. Мынакей, достор, «Предрессия, вызов голосов, связь» деп мына ушул номер жазылып турат. Ушул номерге менин иштетип жаткан телефонум предрессия болгон экен. Буларды кантип удалить этип салыш керек, кантип предрессиядан чыгарыш керек телефонду? Ар бириңиздер телефонуңарды текшерсеңер болот ушинтип. Кантип предрессияны, прослушканы жок кылса болот, азыр мен силерге аны дагы көрсөтүп өтөм. Бул үчүн биз эмени теребиз: решетка, решетка, 002, решетка, и вызов кылабыз. Мынакей, удаление болот. Эгерде кайсыл номерлерге эме боло турган болсо, мынакей, ушинтип жазылып чыкты, көрдүңөрбү? «Предрессия, вызов, удаление выполнено успешно» деп. Ар бириңиздер телефонуңарды текшерсеңер болот, кайсыл номерге предрессованный болуп калган, кайсыл номерлерге уланып калган сиздин телефонуңуз. Кээ биринин телефонуга звонок келбей калышы мүмкүн же болбосо СМС келбей калышы мүмкүн. Ушундай подключен болуп калган болсо, ошондой болот, башка бирөөгө түшүп калат звонок кылган болсо. Дагы бир эң керектүү биздин кодубуз бар. Бул код боюнча телефонду жоготсоңор, ушул номерди терип, телефонуңарды кайра тапканга жардам берет же болбосо сиз жоготкон телефонду иштетүүгө жараксыз кылып коет. Ал үчүн номердин эмеси керек. Ал үчүн бизге мына кодду теришибизге туура келет: решетка, решетка, 06, решетканы терип, вызов кылабыз. Бул жерде телефондун шифровой код деп коет, ушул кодун чыгарыш керек болот. Так, биз туура эмес терип алган окшойбуз. Так, звездочка, решетка, 06, решетка экен. Мынакей, достор, ушул номерлер аркылуу силер өзүңөрдүн телефонуңарды жоготуп берсеңер же уурдатсаңар, ушул коддорду сохранить этип койсоңуздар, силерге милицияга кайрылып, ушул коддор боюнча телефонду жараксыз кылып койсоңуздар болот же болбосо табууга оңой жолу ушул. Биздин каналга жазылып, ой пикирлериңиздерди калтырыңыздар. Биз жаңы видеолорду чыгарып турабыз сиздерге.